Жарыя, жарыя, жарыя! Урматтуу Алай районунун волейбол сүйүүчүлөрү, сиздерге жагымдуу кабар айтабыз. Келе жаткан 2026-жылдын 4-январь күнү Үчтөбө Алай айыл өкмөтүнө караштуу Жергетал айылындагы жаңыдан салынган спорт залдын ачылышына чакырабыз. Келип, көңүл ачып кетиңиздер. Башталышы саат 11:00. Баса, оюндун шарттары: эски айыл өкмөтүнүн аталышы боюнча бирден гана команда катыша алат. Байге фонду 100 000 сом, биринчи орун 40 000 сом, экинчи орунга 30 000, үчүнчү орунга 20 000, төртүнчү орунга 10 000 сом акча каралган. Байланыш үчүн телефондор: 0714 59 90, 0552 78 88 70. 3-январь күнү саат 11:00 жеребьевка тартылат жана кечиккен команда оюндан четтетилет. Биздин дарек Жергетал айылы.